Сиздерге отчет 2 сааттыкчы. 2 сааттык отчет, ровно 2 саат мурун киргизген элек. 2 саат мурун киргизгенбиз жанагы 3 миллион, 3 миллион чогулду депчи. Звонок жаман көп келип атат да. Карап койгун, М Банкты көргөзсөң. 2,5 миллион дополнительный кошулуптур. Мына, түшүп атканын карагыла акчанын. 7 137 000 болду. Баягы 4 миллион, 4 700 000 беле, ошондой эле. Ошондо почти 2 саат, 2 саатта уже 2 миллион чогулуп атабы? 2 миллион плюс минус чогулуп атат да. Токтобойбуз, туугандарына СМС келип атат. Сиздерден бир сураныч. Номерге чалып тактап кереги жок. Секундуна звонок келип атат да. Жөн эле ошол белгиленген номерге чалып койсоңуздар, мына атасы ушул жерде, мына телефон бизде. Сиздердин ар бир которгонуңуздар мындай болуп келип атат. Мынаны көрүңүздөр. Мына 500 сомдон түштү атат, мына 400 сомдон, 50 сомдон, 100 сомдон. Бул секундуна ушундай түшүп атат. Азыр дагы 2 сааттан эми буюрса ооз ачардан кийин отчетун беребиз. Азыр 2 саатта ровно 2 миллион плюс минус чогулуптур да. Саатына миллиондон чогулуп атат. И бияка келген наличий канча бар? Дагы кичинекей. А, мына дагы бир бала келди мына. Бул дагы ушул копилка да. Дагы бир копилка. Видеону өчүрбөй эле кой мына. Ушундай моменттер өтө толтура. Чоң суммада, кичинекей. Муну өзүң чогулткан белең? Өзү чогулткан беле? Балаңызбы? Алла ыраазы болсун, красавчик. Красавчик. Ушундай толтура учурлар келип, телефон таштап кетип атышат, кийим таштап кетип атышат. Биякта сатылат депчи, бирок стоящий нерсе. Мына. Көрүп атасыңар мына, результатты ушуну айтат да. 15 сом таштаптыр ушул. Мына 100 сом бериптир, 50 сом бериптир. Кээ бирлери келип 100 миңди жөн эле четке чыгып эле өзүнө жолугуп таштап кетип атат, видеосу жок депчи. Биз интернетке 1% бөлүгүн киргизип атабыз, өздөрүнөн уруксат сурап. А так вообще келип эле жөн эле 100 доллар, 200 доллар жөн эле таштап кетип атат. Даже 200-300 долларлар чыгарбай атабыз да, чоңураак суммалар мына себепчи болсун деп. Туугандар, кызматтабыз буюрса. Мен ойлойм, эртең мененге чейин, эртең дагы Ошко барабыз, эртең мененге чейин дагы көп чогулат. Азыр Тиньковдун отчетун беребиз. 2 саатта мына таксырга жооп берип коеюн. Өтө чалдат. Алло.